Саламатсыздарбы, Пирамида телеканалында акцент программасы, аны мен Аден Турсбеков алып барам. Быйыл билим күнү жылдагыдан өзгөчө башталды. Тактап айтсак, онлайн форматта. Эми анын шарттары кандай? Санарип мугалим долбоору кандай иш алып барды? Теле сабактардын сапаттуулугу, ушул жана башка суроонун жообун алыш үчүн студиябызга Атай Адис чакырдык. Тааныштырып кетсем, билим берүү жана илим министрлигинин дистанттык окутуу боюнча улуттук координатору Кыялбек Ахматов. Саламатсызбы, Кыялбек мырза, студиябызга кош келиптирсиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Эгерде дистанттык билим алуу боюнча сизде кандайдыр бир сунуштар же суроолор болсо, биздин жогорудагы номерге кайрылып байланышсаңыз болот. Алгачкы суроом: Санарип мугалим айында мугалимдерге кандай методикалык жардам көрсөтүлдү? Ушул боюнча айтып кетсеңиз. Рахмат. Санарип мугалим бир айлыгы жарыяланган. Мунун алкагында республика боюнча бардык мектеп мугалимдери аралыктан окутуу боюнча окуудан өтүштү. Аралыктан окутууну кантип уюштуруу, сабактарды кантип өтүүгө байланыштуу вебинарлар өткөрүлүп турду. Мындан сырткары ошол сабактын сапатын жакшыртуу үчүн ар бир мугалимге методикалык сунуштар берилди. Мунун алкагында бир топ тренерлер, адистер, республикалык мугалимдерде билимин өркүндөтүү институту бар. Мына ошол институттун адистери, андан сырткары белгилүү педагогтор ошол мугалимдерге бир айда өздөрүнүн вебинарларын өткөрдү. Мындан сырткары ар бир региондордо дагы, облустарда, шаарларда, өз алдынча дагы райондор, шаардык билим берүү башкармалыктарынын усулдук каналары дагы ар бир предмет боюнча предметтик мугалимдерге дагы атайын вебинарларды онлайн форматта өткөрүп турушту. Мисалы, Бишкек менен Ош чоң шаар болуп эсептелинет эмеспи? Ошол жакта өздөрүнчө өтүп аттыбы же бүт борбордук жактан өтүп аттыбы? Ошол боюнча дагы эми бул вебинарларды уюштурууда атайын график түзүлөт. Бул график министрлик тарабынан түзүлүп региондорго атайын ошол өтүлүүчү ошол бир айлыктын алкагындагы семинарлардын, тренингтердин темалары жиберилет. Мында билим берүү министрлигинде ушул Санарип мугалимге багытталган вебинарлар атайын белгилүү бир сааттарда борбордон дагы өткөрүлөт. Андан сырткары ар бир региондо өз алдынча дагы өткөрүшөт да. Демек Ош шаары дагы, Бишкек шаары дагы албетте чоң шаарлар. Мында дагы ошол шаардык билим берүү башкармалыгынын усулдук каналары тарабынан, усулчулары тарабынан предметтер боюнча жалпы методикалык вебинарлар, тренингтер өткөрүлдү бир айдын алкагында. Дээрлик бардык республика боюнча мугалимдер камтылбай калган жок, бардыгы камтылып атайын даярдыктан өтүштү. Бардык республика боюнча азыр мектептердин баары онлайн окуп атышпайбы? Анан ошону алдын ала теле сабактарды тартып даярдагансыздар да? Качан тартылып баштады? Азыркы тартылган сабак менен мурунку 4-чейректе тартылган сабактын айырмасы барбы? Себеби 4-чейректе тартылган сабак коом тарабынан аябай сын пикирлер болду да. Мында андай ката чыгып кеткен жокпу? Рахмат. Биринчи маселе бул теле сабактарды тартууга даярдык эрте эле башталган. Бул окуу жылы, жаңы окуу жылы ачылып башталганга чейин эле атайын мугалимдер ошол Бишкек жана Ош шаарларынан конкурстун негизинде тандалып алынган предметтер боюнча мугалимдер, анан ошол мугалимдер менен иштөөчү усулчулар тандалып алынган. 260 ашуун мугалим Ош жана Бишкек шаарларында учурда теле сабактарды тартып жатышат. Андан сырткары ар бир предмет боюнча мугалимдерге бекитилген усулчулар бар. Ал усулчулар ошол тартылып жаткан сабактын сапатын көзөмөлдөп турушат. Мугалим менен студияда сабак тартылып жаткан учурда бирге иштейт. Сабак тартылганга чейинки процессте дагы сабактын сценарийин, презентациясын ошол методист текшерет. Андан кийин сабак тартылгандан кийин дагы атайын эксперименттин өткөрүп, экспертизадан өткөрүп, андан кийин гана ошол эфирге уруксат берет. Анан 4-чү чейректе эми мында деле өтө начар деп айта албайбыз, анткени күтүүсүз болду.
жалпы дүйнө коомчулугу ушуга тушуккандан кийин эң негизгиси билим берүү жана илим министрлиги тарабынан сабак өзгөлтүккө учураган жок. Өзгөлтүккө ошондо дагы бар мүмкүнчүлүккө жараша баягы сабактарды тартып мектептерге жеткиргенге аракет жасалды да. Албетте баягы күтүүсүз башталган иште кемчиликтер болот. Бул кемчиликтерден акырындап түзөткөнгө аракет жасады. Ал эми 4-чейрек менен азыркы тартылып жаткан чейректеги сабактардын айырмачылыгы бир топ сапатына басым жасалып жатат, ыраттуулугуна. Анан ошол пландаштырып алдын ала мүмкүн болушунча сапаттуу сабактарды жеткиргенге аракет болууда учурда. Мисалы методикалар бөлүнөт эмеспи? Математикадан өзүнчө, кыргыз тилден өзүнчө. Ошондо мугалимдерди конкурс аркылуу тандап алдыңыздарбы же тааныш билиш болуп кеткен жокпу? Жок, анткени эми тааныш билишти бул жерге тарта турган деле мындай муктаждык жок да. Анткени бул видео сабактарды тартылууга даап деле мугалим келе албайт да, анткени бир топ түйшүк жаратат. Бул кадимки сабактан айырмасы абдан көп түйшүк. Анткени телеге тартылуучу сабактын хронометражы кыска, 20 минута, 20-25 минута 5-чи класстан 11-чи класска чейин, 1-чи класстан 4-чү класска чейин 15 минуттун тегерегинде болуш керек. Ошол кыска хронометражга сабакты батыруу. Кайра кайтып келели, бизде түз эфирде көрөрманыбыз бар экен. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Саламат чалык. Өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду бере бериңиз. Бишкек шаарынан чалып атам, атым Нарынгүл. Нарынгүл эже, саламатсызбы? Бала мындай суроо берейин дедим эле да, бир үйдө 3-4 бала бар. Анан ошо 3-4 бала сабак даярдаш үчүн ар бирине бирден телефон же болбосо бирден планшет тартып бериш керекпи? Бүгүн менин кызым деген бир кызым мектепке 1-чи класска алып бара албай шайоодо. Бир жагынан ул 5-чи класста окуган кызынын сабагы биринин артынан бири келе атат да, мугалимдер без регламенттери жөнөтүп атат, бир саатка жеткирбей эле. Кайсынысын окугун билбейт, кайсынысын начарын билбейт. Кызым мектепке алып барайын десе 1:30 телепередача берет экен. Бул ушундай окуунун кереги деле жок болчу. Мектепте эле окутуп койсо болобу? Гигиенаны сактап туруп эле элдерди кыйнабай, балдарды кыйнабай, ата энени кыйнабай. Ата энелер иштеп жүргөн балдар кантип окуйт? Кантип даярданат? Например, 2-3 класста телефонду иштете албаган балдар бар да, аны ким карайт? Эмне деген түшүнүксүз нерселер болуп атат мындай? Ойлонуп иш кылбайбызбы биз? Россияда окутуп атат го, жакшынакай эле маска кийгизип алып, антисанитарияны чачтырып алып эле бөлүп беле окутса болбойт беле балдарды кыйнабай? Ата энелерин иштебей үйдө балдарын окутуп отуруп алса алар. Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү болду. Чоң рахмат сизге. Рахмат жеке сурооңузга. Эми эч ким каалап аткан жок, анткени мектепти мугалим да сагынды, баардыгыбыз эле реалдуу режимде окуганды каалайбыз. Бирок башка түсө байтал жорго дейт, ушундай дүйнө ушундай пандемияда турган мезгилде эң биринчи балдардын коопсуздугу кооптондурат да баардыгыбызды. Ошондуктан дагы абалды байкап, реалдуу режимге буйурса кайтабыз, баарыбыз сагындык. Анан түшүнүп атам, албетте мен деле үйдө 4 балам бар, 3 балам мектепте окуйт, ар бирине бирден телефон керек, ар биринин расписаниясы ар түрдүү. Бирок билим берүү жана илим министрлиги тарабынан так көрсөтмөлөр, нускамалар иштелип чыккан. Бүт райондук, шаардык билим берүү башкармалыктарына, билим берүү бөлүмдөрүнө жеткирилген. Атайын мектеп жетекчилиги тарабынан ийкемдүү жадыбал түзүлүш керек. Сиз айтып аткандай, биринин артынан бири мындай ыраатсыз сабактар келбеш керек. Муну мектеп жетекчилиги, райондук билим берүү, шаардык билим берүү бөлүмдөрү абдан кылдат уюштуруш керек. Буюрса уюштуруп жатышат. Эми биринчи күнү, сабактын биринчи күнү баардыгыбызга эле баягы адаптация боло элек. Ошондуктан бир аз мүчүлүштүктөр, кемчиликтер кеткендир. Мунун баардыгы буюрса жолго салынат деп ишенебиз. Жакшы эле режимге түшөт. Анан эми жана бир үйдө баардыгын албетте ата эне тарабынан шарт түзүп беришибиз керек. Анткени балдарыбыздын окуусу үчүн баарыбыз аракет жасайбыз да. Буюрса бир аз чыдасак баягы бул күндөр да өтөт. Баардыгыбыз сагындык эжеке. Балдар да сагынды, биз да сагындык, мугалимдер да сагынды мектебин. Эми айла жок да. Рахмат жообуңузга. Бизде түз эфирде көрөрман бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатсызбы. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз, анан сурооңузду бере бериңиз. Мен Каракөл шаарынан чалып атам. Каракөл шаарынан. Атым Айбарчын.
Рахмат сұрағыңызға. Эми буга деле жана деле жооп бердим окшойт. Эми Россия ар бир мамлекет эми кандай чечим чыгарат, алардын өзүнө көз каранды. Бирок ошол азыр көрүп атпайбыз, маалыматтар мына Америкада, Германияда мектептер ачылгандан кийин, Италияда балдардын да ошол коронавирустун жугуу мүмкүнчүлүгү абдан көбөйгөндүгү, абдан тез жайылып кеткендиги, мына балдарга көп чыгуучу ушул оорунун бир симптомдоруна жакында экинчи толкунда балдар катуу жабыркашы деген маалыматтар келип атпайбы мына медиктер тарабынан. Ошон үчүн кооптонуп атат болуш керек. Бул мамлекет деле, өкмөт деле болбосо баарыбыз ачып коюп реалдуу режимде баардыгына мүмкүнчүлүк берип коймак да. Анан балдарда өздөрү оорубаган менен эми баягы маалыматтардан маалымат алып атабыз да. Өздөрү оорубаган менен баягы ташып жүрүүчү катары мектептен жугузуп барат. Мектепте 800 айрым шаардын мектептеринде 2000-3000 бала бар да. Алардын эгерде жапырт оору тарап кеткен болсо, анда жугуу кооптуулугун азайтуу абдан кыйындап кетет. Анда эле ушул ата энелер кайра мектепти күнөөлөйт. Анан көпчүлүк жүргөн жерде баягы ошол гигиеналарды сакташ абдан кыйынга туруп калышы мүмкүн да. Бирок мектептер бардыгы санитардык нормаларды сактап, бардык чараларды көрүп даяр турушат. Буюрса мектептер ачылып калат деген үмүттөбүз. Бул дистанттык окуу канчага чейин созулат дагы? Эми айта албайбыз, анткени бул ошол баягы оорунун абалга байланыштуу болот да, ошол өлкөдөгү абалга байланыштуу болот. Анан бирок кандай болбосун, биз билим берүү жана илим министрлиги даярдык көргөндө эң негизги максат министрликтин окуу үзгүлтүккө учурабаш керек. Кандай шарт болбосун, бир да бала окууга тартылбай калбаш керек. Анан албетте бул министрликтин эле милдети эмес, буга жалпы ата энелер дагы, коомчулук жалпы жардам беришибиз керек да, анткени жабыла көтөргөн жүк жеңил болот дейт. Ошондуктан биз министрлик тарабынан бир жылдык сабактар, бир окуу жылына 7000 ашык сабак, 7260 сабак пландаштырылып турат. Азыр 1500 ашуун сабак тартылып эфирге даяр, бул биринчи чейрек. Төрт чейректин тең сабактарын тартып даярдап турабыз. Эми баягы абалга байланыштуу болот да. Эгерде эртең 15 күндөн кийин мүмкүн 15 сентябрда сабак ачылып кетсе, биз эч нерсе жоготпойбуз. Ал сабактар кадимки режимде окуучуларга, ата энелерге, мугалимдерге кошумча ресурс катары пайдаланыла берет. Эң негизгиси алдын алуу чаралары көрүлүп турат да. Мисалы Кыргызстан боюнча канча мектеп бар мисалы? 2200 ашуун мектеп бар республика боюнча. Ошол республика боюнча бир мектепте балким 100 эле бала окуучу окуйт, бир мектепте 3000 жакын окуучу окуйт. Ошолордо санына карап балким жанагы аз окуучу бар мектептерде балким окутуп койсо туурабымок беле? Ушунда эске алдыңыздарбы? Эми билим берүү министрлиги тарабынан ушул мектеп ачууга жакын өкмөткө бир топ сунуштарды, алгоритмдерди сунуштайт да. Мисалы сиз айткандай эле баланын саны 70 ашпаган мектептер бар. Буларды реалдуу режимде окутса кандай болот деген сунуштарды берген. Анан бардык статистиканы абалды карап туруп, анан ушундай чечимге келди окшойт. Анткени биринчи классты гана окууга уруксат берилди. Ооба, болгон, алгоритм берилген, ар түрдүү өкмөт эле бардыгы карады да, ар түрдүү кырдаалды карады. Тоодогу айылдар бар, баланын саны өтө аз айылдар бар. Анан жергиликтүү болгону бир чечим, мына саламаттык сактоо министрлигинин уруксаты керек, жергиликтүү бийликтин уруксаты керек. Мына ошол жактарында карап буюрса бул маселелер дагы көтөрүлүп турат маалымдарда. Рахмат жооңузга. Бизде көрөрманыбыз бар экен түз эфирде. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Ошол баасы Карасу районунун Отадыр айыл өкмөтүнөн болом. Атым Куштар Исмаилов. Куштар Исмаилов. Сурооңузду бере бериңиз. Менин суроом төмөндөгүчө. Биздин айылдын окуучулары өтө кыйналып жатат, байланыш жок, связь начар атат.
Мисалы, тақтап айтып көтсеңіз, емне жағынан қиналып жатшат? Байланыш. Байланыш. Интернет байланыш. Ошонда сіздің айылда интернет жоқ қа? Ола, отсадыр айыл үкіметі, ош, қарат бойына отсадыр айыл, жаңы қызыл сайлы. Жаңы қызыл сайлы дейді. Жаңы қызыл сайлы ба. Сұрауыңызға рахмат. Бұл бойынша дағы министерлік бір топ чараларды көрді. Әнткені бүт ошол жаңа байланыш тармақтарына қат жолдоп, өкіметтік деңгейлде чечіліп, аз дейлік баяғы байланыш жетпеген мектептер аз еле, көпчілік мектеп, бардық мектептерде байланыш жетет, анан байланыш жетпеген мектептерді дағы ошол райондық деңгейлде анан мектеп жетекшілігіменен бірге баяғы чечуунун жолдору каралып атат. Учурда дағы бұл ушул байланыш маселесінде ықчамдату, интернеттин ылдамдыгын ықчамдату, анан байланыш жетпеген жерлерге жеткирүү маселелери дағы иштелип атат. Сіздерге көмөктөшүп жана жергиликтүү кеңеш маалымат берип туруш керек экен, бизде интернет жок болуп аткан. Ооба, маалымат берип турат, анткени жалпы министрликте деле мектептердин маалыматы бар республика боюнча. Кайсыл аймакта жайгашкан, кайсы мектептерде интернет жок, эмне себептен жок, айрым жерлерде бардыгы көзөмөлдө да. Бизде түз эфирде көрөрманыбыз бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Урматтуу көрөрман, биз сизди угуп жатабыз. Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду бере бериңиз. Жакшы. Сурооңузду бере бериңиз. Ушу мен эме оюнча айтып атам да, ушу балдарга кичине мындай эме салып берип, медицина салып берип, ар кыртуу көңүл бурса болобу? Мейли аныга деле туура да, кырдаалга караштуу кооптуу болуп атат. Үйдөн эле окуталы, бирок ушу мындай өкмөт кичине ии булар окута берет экен, дальше окутат экен деп кичине мындай көңүл буруп, бизнеса салып берип пачалычы, ошентсе болобу? Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү болду. Сурооңузга рахмат. Бул чаралар албетте көңүл чордондо турат. Анткени өткөн чейректе деле, төртүнчү чейректе мына Мегаком уюлдук компаниясы бүт окуучуларга, мугалимдерге бекер сим карталарды таратты. Атайын бир айлык баягы интернет бекер, атайын алардын порталына сабактар жүктөлдү. Азыр дагы мына Мегаком сунуштап атайын тарифтерди ушул окуучулар үчүн бекер интернеттерди сунуштап атат. Буюрса бул боюнча дагы маалыматтар бүт жергиликтүү билим берүү башкармалыктарына, бөлүмдөрүнө жеткирилет ата энелерге. Албетте анан азыр турмуш шарты оор үй бүлөлөр бар да, бир үч бала болсо телефон алып бере албайт, телевизор жок үй бүлөлөр бар. Өткөн төртүнчү чейректе дагы ушул керек болсо жергиликтүү бийлик тарабынан, мектеп тарабынан мектептеги телевизорлор убактылуу ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берилип турулду. Айрым айыл өкмөттөрдө уюлдук телефондорду белек кылып атышты. Ушундай баягы талап болуп аткан коомдогу баягы жетишпестиктерге жалпы коомчулукту да чакырат элек. Баардыгыбыз жардам колун созолу, ар бир атуул, ар бир жетекчилик ошол өзүбүздүн аймакта. Буюрса бул маселе дагы министрлик дайыма көзөмөлүндө турат. Себеби мындай болуп атпайбы? Өзүңүз айткандай, бир үйдө беш бала бар экен, анан ал беш балага жумасына 100 сомдон баланс алып берип туруш, бул жанагы жетишпеген үй бүлөгө өтө оор да. Ооба. Анан Мегаком мисалы мамлекеттик компания да, ошол тараптан бир окуучу деген тариф иштеп чыгып, ушуну алдын ала эле сентябрга чейин даярдап койсо болбойт беле? Ошол сентябрга чейин эле даяр. Былтыр иштеп чыккан эмелери бар да, сим карталары бар булардын. Эми ошолор дагы азыр эми жаңы окуу жылы эми башталды да, аларды кайра активдештирип, кайра кантип мектептер кайрадан улантып иштөө, себеби окуу жылы бүткөндөн эле көбү сим карталарды таштады, дагы башка маселелер да. Муну кайрадан бир сыйра эскертип, кайра калыбына келет болуш керек менин оюмча. Анан эң негизги баягы ошон үчүн биз теле сабактарды берип атабыз да. Эми негизинен жок дегенде бир үй бүлөдө бир телевизор бар. КТРКнын Баластан каналынан, анан ЛТР каналынан
берилип атат да сабактар. Былтыр пирамидадан силерден чагылып атты. Муну бүгүн эртеңден баштап бүт региондордогу республикалык телеканалдардан чагылдырыла баштайт. Таласпы, Баткенби, алар дагы жардамга келип атат. Демек баягы болушунча жеткиликтүү болсун деп мүмкүн болсо ошо теле сабактарды көрсө жакшы болот, эгерде телефон жетишпесе, единица салынган мүмкүнчүлүк болбосо. Ал эми жана түштүктө кээ бир айылдар бар экен, телевизор да жок, сигнал да жок, алардыкы кандай болуп калат мисалы? Эми булар дагы андай айылдар аз, өтө аз, анан окуучунун саны да аз. Мында мугалимдер ошол балдардын үйүнө барып, балдар менен сабак өтүп келип, эми өтө баланын саны аз мектептерде. Мугалимдер анан мектеп жардамга келип атат да, мектеп коллективи. Ошондо мугалимдер үймө-үй кыдырып сабак берет. Балдардын саны аз айылдар бар да, өтө аз камсыз болгон. 70-ден ашып, тоо аймактарда баланын саны 70-ден ашпаган мектептер да буларда болот да, мүмкүнчүлүкчө. Мектепте бир 7-8 мугалим болсо, график менен атайын, график түзүп алып, бөлүп алып барып анан. Бирок андайлар өтө сейрек да, дээрлик жок дегенде начар болсо дагы баягы интернет бар аймак көпчүлүгү эле. Мисалы жана бир үйдө эле беш бала деп айтып атышпайбы баарычы? Ошондо бирөө 2-классы математиканы аткарат, 5-классы кыргыз тилде, 7-классы орус тилде аткарат да. Бир убакта ошолор телевизордон көрсөтүлүп калышы мүмкүн эмеспи? Жок, бир убакта көрсөтүлүп калбайт. Анткени бир телевизор болсо кайсы каналга алганда эле ошого деле байланыштуу болот да. Жадып ал, телеканалдардын жадып алы алдын ала берилет. Райондорго бир жума мурун берилет. Билим берүү бөлүмдөрүнө. Алар аны мектептерге жөнөтүшөт, мектептер ата-энелердин WhatsApp группаларына таштайт да. Анан алардын колунда жадып ал болот. Саат канчада, теледен кайсыл предметтен сабак болот. Андан сырткары анан ар бир мектеп өзүнчө ийкемдүү жадып алды түзүп, жана WhatsApp аркылуу, Zoom аркылуу өздөрү тандап алган платформа менен балдарга сабак өткөнү чыгышат да. Мына ошол мезгилде айрымдары телевизордон көрүп калат, бир үйдө 3 бала болсо, 2 соткасы болсо, бир балага Zoom платформасы менен мугалими чыгып калат, ал онлайн отурат, а бир мугалими WhatsApp аркылуу сабак өтүп калат. Ушундай да эми бир үйдө мүмкүн болсо ошол ата-энелерден сураныч, баягы телефон менен 2-3 телефон болсо, бир 5-6 баласы болсо камсыздаса жакшы болот. Азыр бизде түз эфирде көрөрманыбыз бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере берсеңиз болот. Мен Батыр Оозу боюнча Казан жерде урматтуу адам. Аха, жакшы. Мал мектептерде окуучулар, например, бизде, биздин облуста, биздин район боюнча, например, быйыл частный садик, например, садиктерди иштеп жатты. Кадимкидей эле иштеп жатты. Төртүнчү чейрек эми мармелер бүттү деп билиши ал жаңы окуучуларга карата антисептик, например, бүт школалар, мектептер уже даярдыгы бардыр. Эмне үчүн жогору жакта мына билим берүү немеге карап атат дейм да, окуучу беш бала бар, анан интернет неме жоктугуна байланыштуу телефон, ошого байланыштуу ошолорду ачса кандай болот дейм да, антисептик любой неме уже даярдыгы бар да. Рахмат сурооңузга, сурооңуз түшүнүктүү болду. Чоң рахмат сизге. Түшүнбөй калдым, ошондо антисептик жанагы эми мындай деп айтып атышат да. Жанагы эрежелерди сактап окута берсе болмок экен, жана антисептик маскаларды тагынып деген сыяктуу айтып атат да. Себеби жана эле көйгөй, телевизор, телефон. Кээде ушуну түшүнүшүбүз керек экен да, эми антисептик менен эле маселе чечилбейт экен да, баары бир балдар көп да, көпчүлүк кооптуу, жугуу кооптуулугу көп да. Анан маска деген менен масканы дагы биз мисалы бет капты ар канча 2 саатта бир алмаштырып туруш керек деген, ага дагы каражат керек болуп калат. Даярдык барында эле бар, баардык мектептер даярдыкты көрдү. Антисептиктерди алды, мектептерде санитардык жууп тазалоочу каражаттарды алды, баардыгы даяр эле турушат. Ата эне деле жардам берет. Болгону кырдаал жакшы турукташып келе атат, буюрса эми абдан турукташсын деген максатта, баягы жогу кооптуулугу өтө аз болсун деген максатта ушундай кадам болуп атат окшойт.
азыр коомдук пикир менен эсептешпесек болбой калбады. Мисалы Facebook тармагында, соцтармактарда нааразычылыктар болуп атат да. Эмне үчүн дейт? Жеке мектептер бар го, ошолорго уруксат берип койду. Эмне үчүн мамлекеттик мектептерге уруксат бербейт атат деп? Мунун кандайдыр бир себептери болсо керек. Мен кошула албайм, анткени жеке мектептерге уруксат берилген жок. Мисалы Гарвард мектебине уруксат берилди. Жок, уруксат берилген жок. Эгерде алар өз алдынча ачып алган болсо, анда кайра эле жабылат да. Эми окуу бүгүн башталды да. Жеке менчик болобу, мамлекеттик менчик болобу, баары бир министрликтин көзөмөлүндө. Анткени лицензияны министрлик берет, окуу процессин, окуу планын министрлик бекитип берет. Ошондуктан бул баардык менчигинин түрүнө карабастан баардыгына бирдей мындай эреже да. Биринчи класстарды гана кабыл алыш керек. Калган класстарды мен билгендин частный мектептерди билем, мисалы сапат мектептери бар. Булар деле ушул министрликтин талабына баш ийип эле биринчи класстарды кабыл алып эле окутуп атат. Ал башка класстар ачылган жок да. Ал эгер ошондой кадамдар болуп муну боюнча так маалымат жок. Так маалымат жок. Эгерде мен биз тактап коелу Гарвард деген Бишкек шаарында да, мисалы эгер уруксат берилген болсо, бул тез арада кайра жабылат да 1-2 күндөчү. Анткени эми министрлик кече эле окуу ачылды, бирден маалда жанагы жеке менчик мектептердин баарын көзөмөлдө албай калышы мүмкүн да, жетишпей калышы мүмкүн. Эми бүгүн эртең билинет да. Ошон үчүн бул туура эмес, баардык мектепке бирдей талап. Бизде түз эфирде көрөр мамар экен. Алло, саламатсызбы? Урматтуу көрөрман, биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду бере бериңиз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Азыр эле бесплатный сим карта жөнүндө айттыңар. Ал деген прям учительдер бизге мынтип айтты, мындай сим карта бар, кошулба деген эч ким жок болду да. Биз деген сообщение чисто случайно эле угуп калдык да, ушул сообщение таратып атыпты. Еще да биз аякка барсак, биз аякта очередь кечке прям длинный очередь болуп да, еще да сим карты не хватало. Жетиштүү эмес болуп ошондой да болду да, жарымы кетип калып, анан еще бизге мынтип прямо келгиле мындай кылгыла деп. И ну вот чисто случайно узнали, что ушундай сим карта таратылып атканы. И еще жанагы учительдер катар катарынан эле кечке эле заданияларды берип атып, биз тияктан не успеваем. Они думают да, вот бизде ушундай эле жөнүнө отурабыз, сложа руки, только ошол эле уроктору бар депчи. А они прям задают. Нам даже вот дышать нечем болот да. Ошо. Рахмат сурооңузга. Чоң рахмат. Рахмат дейм. Сим карта боюнча менин билишимде өткөн 4-нче электе балдар кеткенден кийин кырдаал баягы бир аз оорлошуп калган мезгилде таратылды да. Ошон үчүн көп мектептерге баягы карантиндик режим болду. Биз деле шаарда окуучуларга жеткирип бере албай калдык. Айрым окуучулар шаардан чыгып кетишти, айылдарда жүрдү. Ошондуктан сим карталарды жеткирүүдө бир топ проблемалар болгон да. Былтыр сим карталар болбосо мектепте эле турган, аны эмне кылат мугалим? Демек мектептин санына, окуучунун санына, мугалимдин санына бергендиктен баардыгы жеткиликтүү эле болгон да. Болгон сим карталарды жеткирүү мүмкүнчүлүгү болду. Анан экинчиси баягы сабактарды үстөкө бостук мугалимдер берип атат дейт. Эми мугалимдин милдети ошол болду да. Анан башка жактардан алып берип атат. Эми күтүүсүз болсо, анан мугалимдерибизде да бир топ оорчулуктар болду. Анткени ноутбукту пайдалана албайт, видео слайдды жасай албайт, презентацияны жасай албайт. Илгерки мугалимдер бар. Ошол учурда бирок жакшы азамат экен, биздин мугалимдер өздөштүрүп кетишти да, абдан ыкчам өздөштүрүп кетишти. Ошол мезгилде интернетте бар материалдар менен өзүнүн темасына байланыштуу издеп таап, ошону болсо да окуучума жеткирейин деп баягы жантал бастап аракет кылып жатышты да. Бул мугалимдердин эмгегин баалаш керек. Анан ата эне албетте кыйналганы, анткени буга чейин көнгөн эмеспиз, балдарыбыз менен кээ бирөөбүз сабак отуруп окуп отуруп бирге отуруп сабак окуган эмеспиз, чыдай албайбыз да, нервибиз чыдабайт. Ошондуктан бир топ кыйналдык да, баягы тапшырмаларды аткарышканда уруш талаш болду, башка болду. Бирок ата эне дагы көндү ошол нерсеге. Бизде азыр көрөрманыбыз бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бере бериңиз. Мен Бишкек шаарынан Калима Бегалиева. Жакшы. Окутуунун көнкөйтескей дегенди жаңы эле көрүп, жаңы азыр суроомду утуп баратып турушум. Бул Мегаком, Ошко менен силер айтып атасыңар бекер болду деп. Бекер болгону болсун, менин да бир тууганымдын балдары айтып атат, ушул мезгилде сабак учурунда эми начар болуп калат дейт. Анан
Рахмат сұрағыңызға. Сұрағыңыз түсінікті болды. Чоң рахмат. Рахмат. Айтқаныңызда жөн бар. Жаңа өзіңіз тіл айттыңыз, нашарлап қалышы шындығында республика бойынша барлығы студенттер болсын, мұғалімдер болсын, бірдей мезгілде сабақтарға кіргенде бай интернеттің қуаттылығы азайып, абдан мәселелер болды. Анан эми бул маселелерди дагы ал компаниялар эми жеке компаниялар эң негизги алар ошол учурда жардамга келди. Ошол учурда бир жол кичине жардам берели деген максатта ошондой тарифтерди сунуштап жатышты да. Кантке менен ал деле жакшы нерсе, бирок бул күчөтүү ылдамдуулугун анан антенналарды коюу мүмкүн алектенип жатса керек. Алар деле бул деле ошол өкмөттүк деңгээлде анан компаниялардын өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша чечиле турган нерсе. Кошулабыз, эми башка тармактын адистери жооп берсе жакшы болот. Бизде азыр көрөрманыбыз бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Мен Аксу районунан чыгыптым эле. Атыңыз? Мен Назым Рустам. Аксу районунда бизде көп айыл жерлеш эмеде. Баягы бизде 3-4 ушулар тартпайт. Ошону мындай бизде мобилдештирип, баягы азыр дистанциялык окууну атасыңар, ошону да карап эме кылса болбойбу? Мобилдик компания менен сүйлөшүп аткарып, баягы Ошка, ОО, Мегакон, Билайн ушул компаниялар менен кичине келишип түзүп, 4G ушундай интернет эмелерди киргизип берсеңер, айыл жерлерде көпчүлүк азыр 2G отурат. А биз окуучулар кандай окутабыз анда? А телевидение толук эме бере албайт, сабак бере албайт. Мисалы алып келсең түшүнүксүз, 15-20-30 минутта сабак беришчү, аларды кандай болуп калат? Жетишпейт. Рахмат сурооңузга, чоң рахмат. Ушул убакыт жагы дагы тууралаанды беле негизи. Жана эми баягы Мегаком тартпагандар боюнча эми жана деле жооп бердик. Бул баягы компаниялар өздөрү адистер жооп берип анан, бирок келишимдер бар, сунуштар берилген, бүт көйгөйлөрдүн баардыгын аларга байланышкан министрлик тарабынан айтылган. Анан сабактардын жеткиликтүүлүгү боюнча бул мүмкүн эмес да, бир сабактан 45 мүнөт теледен берип коюучу. Анткени окуучу отура албайт, бир сабакты көрүп 45 мүнөтчү бул туура келбейт. Анан экинчиден сабактарыбыз өтө көп да, биз көбүрөөк сабакты камтышыбыз керек. Ошондуктан биз 20-25 мүнөт 5-11 класс деген хронометраж, башталыш класс 15 мүнөт деген, ушул убакытта жаңы теманы гана түшүндүрөбүз деген да. Мисалы бир сабак болсо, сабактын структурасы бар да, жаңы тема өтүлөт, бышыкталат, жыйынтыкталат. Биз ушул жаңы теманы өтүү гана ошол 15 мүнөттө 25 мүнөттө мугалимдин негизги милдети болот да. Анан аны мугалимдер, ошол мектеп мугалимдери ийкемдүү жадыбалдын негизинде кайтарым байланыш жасайт, ал темаларды бышыктайт, дагы кошумча темаларды өтөт. Ушундай, бул менимче 15 мүнөт 20 мүнөттүн чегиндеги сабак жеткиликтүү эле теле сабак үчүн. Ошондо телевизордон маалымат катары берет экен, анан өзүн мугалимдер менен жекече иштешет экен. Теле сабак баягы интерактивдүү метод менен заманбап жаңы теманы жеткиликтүү түшүндүрүп берет да. Ал менен иштешсе болот экен. Калгандар мугалимдер байланышат. Азыр бизде телекөрөрманыбыз бар экен. Алло, саламатсызбы? Салам алейкум. Саламатчылык, өзүңүздү тааныштырып, суроолоруңузду бере бериңиз. Мен Кылыбек Алыкуттунбек деген. Кайсы региондон чыгып жатасыз байланышка?
Бишкектен. Бишкек шары. Сұрауыңызды өріңіз. Мұндай да. Елдің барлығы бізде емес пе? Азырына сүйліп атып, тияқтайықтап сүйлесіп атып, мынау кейбір жалғыз бай ата-енелер бар. Балдарын постоянно оқытып қарап, неме қылып алғандар бар. Постоянно қарап тұра бермейді де, тіршілік жұмысқа кетеді. А балдары постоянно баяғы жетіспей оқуға жетіспей қалады. Бұл не онлайн жұмысындай өзі қала береміз де, көп уақытқа созылады. Ата-ене постоянно де балдармен отыра алмайды да, негізі. Рахмат. Сұрауыңыз түсінікті болды. Рахмат сұрауыңызға. Еми бұға кепілдік бере албайсыздар, қаншаға созылады, бирок бардыгыбыздын ниетибиз каалообуз ушул тезирээк эле окуу башталса экен деген. Анткени ушул сиз айткан көйгөй бул чейректе башталат. Анткени төртүнчү чейректе карантин болуп бардык ата эне үйдө отурган. Балага көзөмөл жүргүзүү бардык ата энеде бош убакыт болгон. Учурда бардыгы жумушка чыгып балдарды баягы кароосуз калуу мүмкүнчүлүгү тобокелчилиги көбүрөөк болуп атат. Ошондуктан баардыгыбыз эле эртерээк реалдуу режимге кайтууну каалап турабыз. Буюрса ниет кылалы, тилек кылалы, эртерээк ушул кадимки режимге түшүп кетели. Рахмат. Бизде дагы бир көрөрман бар экен. Алло, саламатсызбы? Дагы эле ушул байланыш жөнүндө да Могошка компаниясы менен жакшылап эме түшсөңөр. Келишим. Договор түшсөңөр да. Ошка көпчүлүк учурда алдап атат. Мегабайттар өтө эле аз болуп атат. Ушу менен министрлик менен ошо Ошканын компаниясынын директору башчылары сүйлөшүп бир договор түшпөйсүңбү экен? Канчага чейин ушундай созулат? Рахмат сурооңузга. Рахмат. Макул айтабыз, жеткиребиз, жогоруда да жооп бердик. Мүмкүн болушунча жеткиребиз ал компанияларга да. Ал эми мектеп усулчуларга облустук билим берүү борборлоруна дагы вебинарлар уюштурулду дейт. Ушул боюнча кененирээк айта кете аласызбы? Ооба, жана кыскача санарип мугалим дегендин алкагында айттык. Анткени облустарда дагы усулдук борборлор бар. Булар боюнча булардын графиги менен тынымсыз өткөрүлүп турат. Бир айлык өткөрүлдү. Азыр деле мисалы биз министрликтин өзүндө дагы ошол дистанттык окутуу боюнча жума сайын биз райондун методисттерине биз вебинарларды өтүп турабыз. Ар түрдүү топтолуп калган суроолорго байланыштуу жооп берип, тынымсыз уюштуруп турабыз. Тиешелүү адистер Билим берүү академиясы тарабынан вебинарларды уюштуруп, азыр графиктери түзүлүп атат. Ар дайым баягы үзгүлтүксүз уюштурулуп турат да, бул үзгүлтүксүз процесс болот. Мугалимдердин билимин өркүндөтүп туруу процесси дагы. Ал эми жана пандемия шартында жалпы билим берүү уюмдарында окуу процессин уюштуруу боюнча нускама менен дагы тааныштыра кетесизби? Бул нускама иштелип чыкты. Ата-энелер үчүн нускама, мектеп жетекчилери үчүн нускама, ошол онлайн сабактарды өтүү боюнча нускама. Ан эми азыр ар бирин айтып өтүүгө мүмкүн эмес, бирок министрликтин EduKG деген порталына кирсе бул толук жүктөлүп турат. Анан райондук бүт билим берүү бөлүмдөрүнүн баардыгына жеткирилген электрондук форматта баардыгына алар чыгарып, анан ата-энелерге жеткириш керек. Мисалы, ата-энелер үчүн нускамада балдарына кандай шарт түзүп бериш керек, болбосо онлайн окууда бала менен кандай мамиле жасаш керек, баягы психологиялык мамилелерге чейин жазганбыз да. Анткени балдарга дайыма шык берип турсун, мотивация берип турсун, бул убактылуу экенин айтып турсун деп адегенде эле нускаманын башталышындачы убактылуу экендигин, эртең жакынкы күндөрдө буюрса мектепке барып кадимки режимде окуйсуң деген бир мотивацион баягы шыктарды дагы берип туруш керек дегенге чейин жазылган нускамалар бар. Анан так көрсөтмөлөр бар, кантип сабактар өтүлүш керек. Анан биринчи класстарды үчүн атайын видеоролик даярдалып жеткирилди, теледен дагы берилип атат. Алар кантип окуйт, келгенде кайсы санитардык нормаларды сактайт, булардын баардыгы нускамалар жеткиликтүү иштелип чыккан. Атайын Билим берүү министрлигинин алдында консультативдик кеңеш иштеп чыккан. Рахмат чоңуңузга. Бизде байланышта угарман бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду бере бериңиз. Алло, саламатсызбы? Бишкектен Бегалиева Алтынай. Алтынай эже, сурооңузду бере берсеңиз болот. Ушу Мегаком, Ошка, Билайндар обычно дистанттык окууда бекер кылабыз деп коюп,
бекер кылбайсак да. Анан бекер кылып кылбайсак, анан ушуну договорлошуп бекер кылсаңар болмок да. Рахмат. Мегабайтын аз эле берип коёт да, окуучулар окушат, анан мегабайтын аз берип койгондуктан тапшырмаларын жөнөтө албайсыз. Рахмат сурооңузга. Анан ар кандай зум менен келип атсак, видео звонок болгондо зумга көп мегабайт келет да, анан өчүп калатып да. Рахмат сурооңузга. Бул боюнча жанагы бекер кылабыз деп убада бергенде отпайбы? Чын эле ушундай убада бар болгонбу? Эми ошо убадасын билбейт экен. Эң негизги алар ошол мезгилде жардамга келген да. Ар кандай баягы тарифтерди окуучу деген чыгарышпадыбы. Анан мен ошол убадасын билбейт экен, бекер болот дегенчи. Ал боюнча маалыматты мен дагы жеткирели ушул келишим боюнча бүгүнкү угармандардын берген суроолору, сунуштары боюнча. Жанагы мегабайт жетпей калат деп атпайбы? Балким көп мегабайт берип койсо мультфильм, кино көрүп кетчеби? Ушул жагынан да чек барбы? Мисалы бир гана сабакка эле кире тургандай мүмкүнчүлүк түшүп койсо болобу? Эми ошону мен билбейт экен, тиешелүү адистер, программисттер билбесе, айтишниктер, баланын бирок программалар барго, баланын телефону ноодо болуш керек, жанагы көзөмөлдөп турган ата эне кайсы сайтка кирип атат, эмне болуп атат, баягы ата эне приложениялар барго жүктөп ала турган. Анан албетте балдар сабак окубай эле ата эне болбосо көзөмөлдөбөсө башка сайттарга кирип кетиши мүмкүн. Ошондуктан балдардын телефон пайдалануусун дагы абдан чектеш керек, көзөмөлдөш керек да. Көп отуруу деле зыянды, эми бир күндө 3-4 саат баягы сабак учурунда отурат. Андан кийин балдарды нускамаларда жазганбыз, эс алдырып, танапис берип, үйдө деле тазалап алып чыгып, шириндик берип, суусундук берип, балдарды ушундай бир үйдө деле, үйдө окутуу шартында дагы тиешелүү чараларды мындай көрүш керек да ата эне. Жана министрлик тараптан мугалимдерге ноутбук берген учурлар болдубу мисалы? Министрлик тарабынан эми бир топ баягы фонддор жардамга келди да. Мисалы Эдулит деген Нама деген фонд бар. Нама деген фонд региондор боюнча бир топ мектептерге ноутбуктарды таратты. Бөт региондорго барып ноутбуктарды таратып, жана сабак өткөн мугалимдер, баягы мугалимдердин арасында деле аз камсыз болгондору бар, кыйналгандар. Ошолорго анан мектепке атайын ноутбуктарды таратышты. Бул жакта ушул Бишкек шаарында Чүйдүн аймагына болуш керек. Аз камсыз болгондорго ошол фонд уюлдук телефондорду таратты. Ушундай учурлар болду. Болду э, мындай окуялар. Ал эми биринчи класстын окуучулары үчүн мектепте жүрүү эрежелери боюнча да айта кетсеңиз. Жүрүү эрежелери боюнча дагы так нускама бар. Азыр YouTube каналга деле кирсе болот. Кайсыл учурда келип, кайсыл учурда кетиш керек. Санитардык нормалар кандай сакталыш керек. Бардыгы ошол ата эне мектепке киргизгенден баштап, бала чыгып кеткенге чейин. Мисалы, бир мектепте 10 класс комплекти болсо, биринчи класстан бардыгы бирдей убакта танаписке чыкпайт. Алардын графиги дагы өз өзүнчө мезгилге коюлат да. Себеби балдар бири бирине көп аралашпаш керек. Алардын тамактануусу дагы ар бир графикке чейин, график түзүүгө чейин, жадыбал түзгөнгө чейин, ата энелердин алып келип алып кеткенине чейин так көрсөтмөлөр бар мектептерге жеткирилди. Колдон келишинче жана көп чогулбаганга аракет жасап жатат. Көп чогулбаганга аракет жасаш керек. Бир класста 20 ашпаганга окуучунун саны. Ал эми шаар мектептеринде бир класста көп да комплекти, 50-60 болуп кетет. Аларды үчкө бөлүп башка мезгилдерде башка графиктер менен окутканга көрсөтмөлөр берилген. Мисалы мектептен тышкары бала бакчаларда иштей элек да? Бала бакчалардагы эгерде ошол санитардык нормаларды сактап, мисалы айрым иштеп аткан бала бакчалар баягы уруксат алып жергиликтүү санэпидемстанциялардан алардан анан ар бир санитардык нормаларды сактоо менен ал жерде иштешет, ооба иштеп атышат. Ата энелерди киргизбейт, баягы жабык зонада бала бакча. Ар биринин температурасын өлчөп, гигиеналык каражаттарды колдонуп, мына ушундай көзөмөлдөр катуу күчөтүлгөн. Жеке дагы мамлекеттик бакча. Жеке мамлекеттик мындай айырмасы жок, бардыгына талап бирдей. Санитардык эрежени так сакташ керек. Ал эми аларга да карата жана 3-4 жаштагы өспүрүм балдар барго, ошолорго ылайыктуу бир нерселерди тарттыңарбы? Ооба, кенже курактагы балдар бизде 480 сааттык наристе деген программа. Бул
мектепке чейинки даярдык боюнча. Нулевой класс деп коет. Булар үчүн да онлайн сабактар бар. Булар боюнча атайын сабактар тартылды. Балалык, бала бакчалар үчүн атайын сабактар тартылды да. Булар дагы камтылган. Бардыгы бала бакча, наристе программалары боюнча дагы сабактар бар. Бул телеканалдардан чагылдырылат. Жадыбалдары бардыгына жеткирилди. Мисалы, кандай сүрөт тартып, же ошол сыяктуу. Ооба, мисалы, мастер-класс сыяктуу да балдарга ошол аябай кызыктуу алардыкы, бала бакчалардыкы, курчактар менен алардын кебин өстүрүүгө байланыштуу, ар түрдүү мозаикаларды жасоо, сүрөт тартуу, көнүгү жасоо деген сыяктуу өзүнүн программасы бар да. Эми ар биринин программалары бар. Ошол баланын жаш өзгөчөлүгүнө деңгээлине жараша сабактар тартылды. Атайын адистер тарабынан. Ал эми жогорку жана коллеждерде дистанттык окутуу боюнча кандай пландар коюлду? Бөлүшө кетсеңиз. Жогорку окуу жай деле коллеждер деле бардыгы ушул онлайн форматта окуйт, дистанттык форматта. Буларда дагы мисалы жогорку окуу жайларда АВН системасы деген окуйт. Эми буларда кыйынчылык жок да, анткени студенттер өз алдынча бардык платформаларды колдоно алат, өз алдынчалуулукка ээ. Ошондуктан буга дагы бүт сабактар тартылып, окутуучулук, профессорлук курам толугу менен дистанттык окутууга даяр. Бардык студенттер ушу аралыктан окуп атышат атайын. Университеттерде эми коллеждерде мүмкүнчүлүк кеңири, атайын порталдары бар, сайттары бар. Мына ошолорго кирип, тапшырмаларды алып, лекцияларды онлайн форматта угуп, кайтарым байланыштар жасалып, лекторлор менен башкалар менен бул процесс дагы башталды да. Бардыгына даярдык көрүлгөн. Ал эми мугалимдердин маянасы кандай эсептелип жатат? Мугалимдердин маянасында эч кандай өзгөрүү жок. Мурун кандай алып аткан болсо, ошол иштеп аткан адам катары эле төлөнүп атат эмгек акы. Эч кандай кыскартуу жок, кесилген жок. Анткени булар сабак өтүп атат да, онлайн болсо дагы дайыма сабак даярдап атат, окуучу менен кайтарым байланышка чыгып атат, мектепке келип жумушун аткарып атат дегендей эч кандай эмгек маянада өзгөрүү жок. Рахмат, Кыялбек мырза, убакыт да сонуна келип жетип калыптыр. Сизге да чоң рахмат, убакыт бөлүп атайы келип биздин суроолорубузга жооп бергениңизге. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн биздин суроолорго жооп берген Билим берүү жана илим министрлигинин дистанттык окутуу боюнча улуттук координатору Кыялбек Ахматов болду. Аны алып барган мен Аден Турсбеков.